Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, амансыздарбы? Бүгүн биз сиздерге Ош областуна караштуу Кара Кулжа районунун Лайтала айылында 65 баш тандалма уруктук ургаачы козулар сатылышы туурасында кабарлайбыз. Жакшылап байкап көрүңүздөр, туугандар, өтө мыкты, жакшы деңгээлдеги уруктук козулар, бардыгы бир кыл, бир типте. Булардын ичинен 40 башы карасы жана 25 башы кызыл козулар. Эгерде бөлүп алам дегендер болсо, 20дан 20дан бөлсөк болот. Баалары 25 000 сомдон бир аз гана кеми бар, туугандар. Ал эми тандап алам, жок, 10дон 20дан алам дегендер болсо, тандашыңыздарга жараша же болбосо келишимге жараша баалар өзгөрүлөт. Андыктан жакшылап маани бериңиздер, анткени бул коро абдан таза, өтө мыкты кородон чыккан козулар. Кочкорлордун эң арзаны 600-700 миңдик кочкор жана бул короодо өтө атактуу бир кочкор болгон, туугандар. Ал коро жөнүндө толук маалымат айтпай эле коелу, бирок козулардын деңгээлинен көрүнүп турат деп ойлойм. Кара Кулжа районунан жеткирип берүү баардык багыттарга уюштурулат. Эч коркпостон, видеодон эгерде алыстоо болсоңуздар, видеодон дагы подробно видеолорун жөнөтөбүз. Болду, жаңы. Жакындан болсоңуздар, келип ушул жерден көрүп, тандап, козуларды көрүп, анан соода кылып кетсеңиздер да болот. Мына ушундай. Кийинкиси бир катар тартканга аракет кылдык. Козулардын жүнү, мүчөлөрү, сөөктөрү, кулактары, мордалары баардыгы келишкен. Көп жылдан берки канга сиңген мыкты койлорду аркалап карап келе жаткан короонун козулары. Андыктан чамдаңыздар, чалыңыздар, бир коро, бир эмдеги козуларды алып калыңыздар. Экрандагы номерлер сиздерди күтөт. Телефон.